Egemendik Кыргыз мамлекетинин тарыхында өзүнүн саясий, мамлекеттик жана илимий ишмердүүлүгү менен ысымы тарыхта жазылып калган элибиздин атактуу уулуу Жумагулов апас Жумагулович. Республикабыздын эгемендүү мамлекет болгонунан тартып, саясий, экономикалык жана коомдук улуу өзгөрүштөр болду. Кыска мөөнөттө болгон мындай чоң өзгөрүүлөр мамлекет башында турган атоолорубузга чоң сыноо болду. Ошол сыноолор кимдин ким экенин, кимдин чыныгы элдик уул экенин дагы айкынелеп койду. Эл тараза деген чын экен. Эли эмгегин баалап, татыктуу баасын берсе, бүт өмүрүн мекенине арнаган инсан үчүн бул зор бакыт. Өмүр башаты балалык. Бардык нерсе балалыктан башталат. Сага өмүр берген ата-энеңдин тарбиясынан, балалык сезим туюмдун дүйнө кабылдоосунан адамдын келечек жолу башталат. Менин өмүрүмдөгү бардык жетишкендиктерим, бийиктигим жана ийгиликтерим атам Жумагул менен апам Сонунга тиешелүү. Атамдын токтоолугун, кайраттуулугун, чынчылдыгын, эмгекчилдигин алсам, апамдын мээримдүүлүгүн, сыпайылыгын, бардык жагынан бизге үлгү болгон жакшы касиеттерин алыптырмын, дейт апас Жумагулович. Атаэне деген ыйык. Ошолордун эң жакшы касиеттерин алган апас Жумагулович уядан учкан деле бийик учкан тура. Ошол мезгилде эле апас Жумагуловичтин көздөгөн балалык максаты зор болгон экен. 50-чи жылдарда Москвада окуу деген чоң сыймык, зор бакыт эле. Алдына ошондой максат коюп, ал максатына жеткен апас Жумагулович дүйнөдө атактуу шаарлардын бири Москва улуу орус элинин маданияты, тарыхы жана билими келечектеги кыргыз элинин көрүнүктүү уулун тарбиялап жатканын билбесе да керек эле. Москвадан алган билими кыргыз академиялык илимине чоң салым кошкон окумуштуу болушуна гана жол ачпастан, анын саясий жана бийик даражадагы мамлекеттик ишмер болушуна да кенен жол ачкан экен. Союздун кыйрашы менен бүткүл дүйнөдөгү социалисттик системанын дагы блогу кыйрай баштаган. Мамлекеттик социалисттик трансформация дагы башталып, Кыргызстанда рынок жолун тандап алган өлкөлөрдүн катарында болуп, көптөгөн институционалдык уюштуруучулук жана системалык өзгөрүүлөргө дуушар болду. Бул өзгөрүүлөр өлкөбүздү терең экономикалык жана социалдык кризистерге дуушар кылды. Эл аралык валюта фондунун жана башка эл аралык уюмдардын талабы боюнча Кыргызстанда реформалык процесстерди стабилдештирүү, либералдаштыруу жана менчиктештирүү менен экономикабызды таптакыр талкалап, эл аралык донор уюмдарга көз каранды болуп калдык. 1993 жылы өлкөбүздө саясий жана экономикалык кризистин тереңдеши менен мамлекеттик гиперинфляция 1446% жетип, акыбал кыйын болуп калган. Элдин талабы эл ишенимин көрсөткөн өкмөт түзүү эле. Рейтинг жолу менен эң жогорку добуш алган 5 кандидаттын ичинен президент апас Жумагуловичтин кандидатурасын премьер-министрликке көрсөтөт. 1993 жылдын 14 декабрында өлкөбүздүн премьер-министри болуп апас Жумагулович шайланат. Бул мезгилде өлкөдөгү экономикалык жана саясий акыбал абдан оор эле. Эл 5-6 айлап пенсия, иштегендер 2-3 жылдап айрык албай калышкан. Ушундай мезгилде ички саясий акыбал да курчуп, аны саз келгенсип табигый кырсыктарда улам бир жерден пайда болуп, элдин үрөйү учуп калган эле. Ушундай жооптуу мезгилде аткаруу бийлигинин башына келген апас Жумагулович өзүнүн ишмердүүлүгүн, экономиканы жакшы билген жетекчи экендигин, уюштуруучулук жана адамдык бийик сапаттарын дагы бир жолу айгинеледи. Союз мезгилинде Министрлер Советинин төрагасы апас Жумагулович республикабыздын экономикасын 5 колундай жакшы биле турган. Ошондуктан приоритеттик багыттарга жол ачып, өлкөгө сырткы инвестициялардын келишине шарт түзүү, өнөр жайын пландаштыруу, сомдун курсун стабилдештирүү, айыл чарбасынын өнүгүшүнө шартталган микрокредиттерди түзүү сыяктуу экономикалык маселелер менен бирге ички саясий стабилдүүлүктү жөнгө салуу боюнча да апас Жумагулович ишмердүүлүгүн көрсөттү.
Ал иштеген кыска мезгилде саясий жана экономикалык кризистерди жеңүү менен 1996 жылы президенттик реформанын биринчи фазасы аяктап, Кыргыз Республикасынын тарыхында болбогон экономикалык реформанын экинчи этабы башталат. 1997 жылда ал ийгиликтер дагы бекемделип, ички дүң продукциянын өсүш темпи 110.4%, өнөр жайдын реалдуу өсүшү 135.7%га жеткен. Ал эми айыл чарбасы 111.8% түзөт. Инфляция 11.8% түзүп, сомдун курсу калыптанат. Пенсия, айлык акылар өз убагында төлөнүп, элдин эртеңки күнгө ишеним артат. Ошол жетишкендиктерде Апаз Жумагуловичтин жеке салымы зор экенин ошол убакта массалык маалымат каражаттары баса көрсөтүштү. Чындыгында Апаз Жумагулович мындай баага татыктуу эле. Негизинен прагматик, өз ишин жакшы билген профессионал, теория менен практиканы айкалыштырган белгилүү окумуштуу Апаз Жумагулович республикабыздагы нефтегаз чыгаруучу жерлерди чалгындоо, изилдөөдө жана иштетүүдө өз салымын кошкон чоң окумуштуулардын бири. Апаз Жумагуловичтин 2003 жылы Берлинде жарык көргөн геология и нефтегазоносность межгорных впадин Срединного и Южного Тяньшаня деген китебинде 40 жылдык илимий изилдөөлөрдүн жыйынтыгы чыгарылып, анын негизинде Кыргызстандагы газ менен нефтинин чоң запастары бар экени аныкталып, аларды чалгындоо жана иштетүүдөгү технологиялардын багыттары аныкталган. Демек бул илимий эмгеги да Апаз Жумагуловичтин өзүнүн кесиптештери менен бирге Кыргызстандын газ менен нефтин изилдөөгө кошкон зор салымы болуп кала берет. Кыргыз нефти башкармасынын ишканаларын көргөндө ошондо биринчи жолу Апаз Жумагулович менен тааныштым. Ошо Апаз Жумагулович менен ошондо сүйлөштүм. Апаз Жумагулович нефти тармагы боюнча мага эң жакшы мындай информацияны берди. Мына ошол кезден баштап ошол жолукканда Апаз Жумагулович мага кандайдыр жаш адис катарында абдан мындай жабып калды. Апаз Жумагулович мындай бир келечеги кең, перспективасы зор жаш адис катарында мен аны кабыл алдым. Мына ошол мезгилден тартып мен жана мен менен иштеген өзүмдүн кызмат боюнча жолдошторум Апаз Жумагуловтун ишин көзөмөлгө алып, анын ишине дайым мындай биз кызыгып турдук да. Өмүрдөгү өтөлгө деген ат менен чыккан эскерүү китебинде Апаз Жумагулович тушоомду кесип жолумду ачып берген Кочкор атам деген главасында 1959 жылдан 1973 жылга чейинки мезгилде кыргыз нефтинин Чаңгырташ улуу геологтан баштап анын башкы инженери тепкичине чейин көтөрүлгөнүн жазат. Учурунда эң бир оор тармактардын бири болгон нефтегаз чалгындап жана иштетүүдөгү көптөгөн кыйынчылыктарды жеңүү менен илимий иштерин практика менен айкалыштырган иштерман Апаз Жумагулов эмгек жолун даңгыр жолдон баштабай, бийиктикке жол салган татаал чыйырдан баштаган эле анын адамдык сапатын айгинелеп турат. Кайда гана иштебесин Апаз Жумагулов өзүнө тапшырылган иште жоопкерчилик менен аны ийне жибине чейин тереңден изилдеп жогорку профессионалдык деңгээлде так аткара турган. Мындай бийик сапаттары партиялык кызматкерлердин көз жаздымында калбай, 1973 жылдан саясий коомдук ишмердүүлүгүнө жол ачылат. Адегенде өнөр жай транспорт бөлүмүнүн башчысы ЦКнын секретари болуп иштеген мезгилде да ийгиликтүү иштеп, жогорку деңгээлдеги адис, көз карашы кенен чарбачыл, иштин көзүн билген талбас эмгекчилдиги менен партиялык коомдук турмуштун зор мектебин бүтүрөт. Ошол жылдары экономикалык өсүштөр болуп, жаңы Манас аэропорту, ЭВМ заводу курулуп, Фрунзе атындагы айыл чарба заводу, конволдук ноуту комбинаты жаңы проекттик кубаттуулук менен иштей баштайт. Ошондой эле килем комбинаты, Карабалта жана Орловкадагы тоо-кен комбинаты, таш көмүрдөгү завод, Күрпсай, таш көмүр, Шамалдысай гестери курулган. Экономикалык багытта алтын программасы иштелип чыгып, анын негизинде макмал, кийин, кумтөр кендери иштетилип баштады. Ушул жылдары борборубуздун жүзү болгон Бишкектин борбору кайрадан курулуп, кыска мөөнөттө бүткөрүлөт.
Белгилей кете турган нерсе убагында турдакын усуали иштин демилгеси болбогондо бүгүнкү Бишкектин жүзү эски бойдон кала бермегиле. Мына ушул сөздү Апаз Жумагулов айтып, турдакын усуали иштин Борбор калаанын көркүн ачкан курулуштарына жогору баасын берген. Биздин мамилебиз кадимкидей болду. Апаз Жумагулов боюнча мен бир жаман ойдо эмесмин. Менде бир жетишпегендик бар, кекчилдик деген жок да. Адам баласы дайыма бир ката кетирип коёт, түшүнбөсчүк жолго түшүп алышы мүмкүн. Бирок мен эч кандай жамандык каалабайм. Мындан ары канча өмүр берсе, ийгилик болсун ишинде, аман эсен болсун балдары менен. Бул канча жашабасын, өзүн тажрыйбасы менен кыргыз элине, кыргыз мамлекетине мен оюмча пайдалы келе турган кишилердин бири. Апаш Жумагулов Германияга биздин Кыргызстандын элчиси катарында көп жылдар иштеди. Ошондо ого бетер, арасы жакында. Вот, ар кандай жалпы бир иштер болуп, жыйындар болуп, чогуу катышып, силердин посолуңар мыкты киши экен, баарын билет экен, человек высок культуры дешип эле шоп. Ушундай жакшы комплименттерди айтып жүрдү. Кыргызстан эгемендүү мамлекет болгондон кийин чоң өзгөрүүлөргө дуушар болду. Өзүнүн туңгуч президентин шайлап, экономикасын, саясатын рыноктук шартка карай курууга туура келип, стабилдештирүү, либералдаштыруу жана менчиктештирүү процесстери башталганда Апаз Жумагулович өзүнүн өтүнүчү менен жаңы түзүлгөн чүй облусун жетектөөнү суранат. Себеби стратегиялык жактан маанилүү болгон чүйдө өнөр жайдын, айыл чарбасынын объектилерин кантип сактап калууну ойлонгон Апаз Жумагулович өзү курган нерселерди кайра кулатууну дагы акылдуулук менен жүргүзүш керек экендигин сезип, ошол жооптуу ишти мойнуна алат. Жүз деген сыяктуу лозунг чакырбай, күндүр-түндүр талбай иштеген Апаз Жумагулович Чүй облусунун экономикасын кризистен чыгарууга албан эмгек жумшады. Россия менен болгон байланышты жандандырууда да Чүй облусунун ролу чоң. Россиянын Подмосковье областы менен болгон катнаш саясий да экономикалык да байланыштарга жол ачты. У меня самые хорошие впечатления были от его работы. Он человек скромный, но очень грамотный, знающий человек, контактный весьма. И с ним легко работать было. У нас всякие были предсоумины, республик, и весьма радикального такого типа, иногда что шло во вред наших всех отношений, не моих лично, а отношений, допустим, союзное правительство и республиканского. Здесь все было наоборот. И он ставил вопросы очень серьезные такие. Естественно, зная его очень большую выдержанность и то, что он зря никогда не ставил те вопросы, которые, как говорят, не приносили бы пользу республике, мы, естественно, с большим пониманием относились к его просьбам, к его предложениям. И у нас хорошие были, очень хорошие отношения. Апаз Жумагуловичтин дагы бир эрдигин алиге айтып калышат. Себеби 3 жылдан ашык мезгилде республиканын кризистен чыгышына, экономикалык реформалардын ишке ашышына чоң салымын кошкон Апаз Жумагулович 1998 жылдын 24 мартында президент Аскар Акаевке премьер-министрликтен бошотуу жөнүндөгү өтүнүчү менен кайрылат. 25 мартта Жогорку Кеңештин сессиясында тарыхта болбогон эң жылуу маан айдагы узатуу аземи болот. Чыгып сөз сүйлөгөн депутаттар элдин атынан ыраазычылык билдиришсе, экинчи жагынан бул күтүлбөгөн окуяга таң калышкан. Узатуу жылуу маан айда өтүп, Апаз Жумагулович 1-чи даражадагы Манас ордени менен сыйланат. Бул сыйлык Апаз Жумагуловдун өлкөбүзгө жасаган зор эмгегинин баасы эле. Апаз Жумагулов кыргыз өкмөтүн 3 жолу жетектеген. Бирок Апаз Жумагулович чоң кызматтан кеткени, чарчадым, чаалыктым, эми эс алышым керек дебей, 1998-2003 жылдары Германия, Норвегиянын ыйык престолу, Дания жана Швеция өлкөлөрүндө атайын жана ыйгарым укуктуу элчи болуп иштеди. Бул жылдары да үзүрлүү иштеп, бул өлкөлөрдөн инвестициялардын келишине шарт түзүп, саясий, маданий жана
экономикалык байланыштарды чыңдоого да чоң салымын кошту. Ал кездеги президент Аскар Каевтин Германияга болгон расмий визити жогорку деңгээлде өтүп, эки өлкө ортосундагы маданий жана экономикалык байланыштарга кенен жол ачылат. Кыргыз элчилигинин Германиядагы ийгиликтери белгиленип, ага чоң салым кошкондугу үчүн Апаз Жумагулович Германиянын эң жогорку сыйлыгы Чоң Крест ордени менен сыйланган. Бул сыйлыкты ФРГнын президенти Мырза Йоханнес Рау 2003 жылдын 11 апрелинде өзү тапшырган. Россия менен болгон кызматташтыгы да жогору бааланып, Россия Федерациясынын президенти Владимир Путин эл достугу ордени менен сыйлаган. Бул сыйлыктар Апаз Жумагуловичтин эл аралык аренадагы саясий ишмердүүлүгүн көрсөтүп турат жана кандай гана иш тапшырылбасын, аны жан дили менен так сапаттуу аткарган жоопкерчилигин далилдейт. Анын талыкпаган эмгек жолу өлкөбүздүн эң жогорку сыйлыгы, биринчи даражадагы Манас ордени, эмгек кызыл туу, знак почёта ордендери менен сыйланган. Өнөр жайдын эмгек сиңирген ишмери, эл аралык жана республикалык академиялардын академиги, нефти геологиялык өндүрүштүн жана илимдин өнүгүүсүнө кошкон зор салымы, ошондой эле көп жылдык мамлекеттик жана дипломатиялык ишмердүүлүгү үчүн 2021 жылы Кыргыз Республикасынын Улуттук Илимдер Академиясынын ардактуу академиги наамы ыйгарылган. Апаз Жумагулович бактылуу адам. Ал бактыга жеткирген талыкпаган эмгекчилдиги, адамдык бийиктиги жана жөнөкөйлүгү.